Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар. Бүгүн апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы автоырынокто турабыз, туугандар. Кезек грузовойлорго келди, туугандар. Ушул гиганттан баштай берейин, туугандар. Сары түстөгү гигант будка экен, туугандар. Чириген жерлери жок. Так, туугандар, 78 менен 88 50 80 мында. Жылы 94 экен, туугандар. Өтө жакшы. Артына да адамдар отурса болот, эшиги жабык. Так, рессолор, моторлор көрүнө турган жери таза, туугандар. Жакшы. Двускат. Арты ушундай экен, туугандар. Грузовойлорду да көрсөтөйүк. Биздин каналдан астабай туруңуздар, туугандар. Подписаться баскычын басып туруп, туугандар, колдоп коюңуздар. Так, дагы бир бортовой будка спирттер экен. Жылы 99, 2,9 объемда, 850 000 сом сурап тур. 0555 60 56 96 номеруна байланышсаңыздар болот, туугандар. Ошто жамгыр, туугандар, жамгырга карабастан сиздердин кызматыңыздарда жүрөм, туугандар. Жакшы. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Мотор ходовой зыңк экен? Боло турган баасы канча болот? 780. 780 000, а? Жакшы. Ош деле болобу? Холодильник иштейби, иштебейби же будкабы? Будка жөн. Будка экен жөн эле. Силерге айландырып көрсөтсөм. Ата-ана жасаптыр, көрдүңдөр да, же өзүнүн роднойдо болгон, билбейм. А так бар экен. Биздин каналыбызды табай туруңуздар, туугандар. Гиганттарды да тартабыз. Жакшы, спринтер жакшы экен. Өтө тар болуп атат, туугандар, ошон үчүн жакындан тартылып калып атат. 550 000 сурап атыптыр. Расход 15-17 дейт. Жылы 95, 702 менен 70 00 69 номеруна байланышсаңыздар болот, туугандар. Гигант. Гигант жакшы экен. Баттей удобно катталган. Эшик ачылабы экен, туугандар? Эшиги жок, эшик жабык. Жакшы, жакшы. Артынан көрсөк. Контейнердин темби жок десем, бул мияка салбаган экен да. Жакшы, жакшы, жакшы. Так, бул будканы тартаяк, туугандар, КамАЗ. Азыр эсинен толук маалыматты алабыз. Эси жок болсо тартып кете берейик, туугандар. КамАЗдар чектелүү гана КамАЗдар бар бул жерде. Атайын наклейкасын жабыштырган КамАЗдын. Так, туугандар, көрдүңүздөрбү? Турбинасы болсо керек буларда. Жакшы. Мерседес үлгүсүндөгү КамАЗ экен. Орус номерине катталган. Жылы 2007, 15-16, 707 менен 51 51 82 номеруна байланышсаңыздар болот, туугандар. Ушул эле жанында бортовой Мерседес. Мерседес экен. Ош регионуна катталган. Жылы 91, Мерседес 814 деген кузовдо экен. Объем 6, 14-15 расход дейт. 555 менен 57 97 79 номеруна байланышсаңыздар болот. КамАЗдын полиция айландырып чыксам, бортовой бензобак, 100 литр бар экен бензобак. Жакшы, жакшы. Борт жагын көрсөтсөкчү, туугандар. Ого, үй сала турган го бул. Жакшы. Ушул эле жанында дагы бир Мерседес үлгүсүндөгү КамАЗ турат, туугандар. Почти гигантка кирип кетет. Зимний болгондо экен, кошумча болуму бар экен. Кошумча болонду көтөрүп койсо да болсо керек, туугандар. По-моему, ошондой көргөнмүн да. Көрдүңдөр да. Көрдүңдөр. Экинчи тележкасында уласаңыздар болот. Жакшы. Ушу чарымга чейин, ушул жерге чейин бортовой, калганына палаткасы бар экен. Кааласаңыздар палаткасын алып коесуздар, кааласаңыздар жаап коесуздар. Ол өзүңүздөрдүн эркиңиздер. Бензобак 300 литр бар окшойт, 200 литри бар кеминде. Жакшы. Жылы 93, Мерседес 15-20 дейт. Расход 6, 17, 18 расход дейт. 55 менен 57, 97, 79 номеруна чалсаңыздар болот, туугандар. Өтө жакшы туманттерин койдуруп, жасап коюптур. Баасын сурайыкчы, туугандар, баасыны. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Баасы канча экен, ака? 13 000. 13 000 доллар сурап. Мотор ходовой жакшы ака, жасала турган жери жок? Жасала турган жери жок, жасала турган жери жок экен, туугандар. Муну караңыздар, кожаный, жакшы экен, өтө жакшы. Ошто эле болобу, ака? Ошто болот дейт. Жакшы. Биздин каналга салып отуруңуздар, биз силерге грузовойлорду көрсөтө беребиз, туугандар. Чекеден кийинки грузовойлорго өтсөк. Эми, туугандар, башы бар, ээси бар грузовойлорду көрсөтөйүк, туугандар. Ээси жок болсо, кете берейик. Рус номерде экен бул. Так, ээси жокторун ушундай эле көрсөтүп коеюн, туугандар, бекер эле убакыт кетет экен. Так, ээси барын тартсак, жакшы болот. Бул гигант канча болуп калды экен? Бул будка гигант бишкекский номерде экен го. Жылы 95, объем 4 экен. Жылы жазылып алыптыр, жылы 95 экен да. Жакшы. 0990 38 7777 номеруна чалсаңыздар болот. Жакшы будка, баасы жазылган Мерседес КамАЗдар тартакчы, туугандар. Ушул Мерседести көрсөтөйүк, туугандар. Атеко деген Мерседес экен, 818 кузовундагы, фарлар дагы өзгөчө, Ош регионуна каттаган Мерседес Мерседес будка. 0554 88 70 70 номерине чалсаңыздар болот. 2005, 4,3 объемда экен, свежий перегон дейт. Баасы канча, ака? 18 000. 18 000 доллар, а 18 000 доллар сурап атыптыр. Көрдүңүздөр да, ойбой, ички салону зор экен, туугандар. Үстүндө жата турган жери бар экен, астында жата турган жери бар экен. Өтө жакшы, жакшы. Поли система, ушул жерден башкарасыздар. Мотор ходовой кандай экен, жакшысызбы? Мотор ходовой свежий келген, бар. Свежий келген, а, жакшы. Европадан. Европадан свежий келген дейт, туугандар. Будка холодильник иштейби же жөн эле будкабы? Жөн эле будка. Жөн эле будка экен, туугандар, жакшы. Ушул Мерседестин ээси бар экен, туугандар. Гигант, баткенский номеруна каттаган, KG дейт, 218 номеруна каттаган экен. Так, Мерседес представлена турган бар экен, бара берейикчи 8 экен. Палатканы кийгизип койсоңуздар болот или ушу бортовой менен жүрсөңүздөр болот, калганы өзүңүздөр билесиздер. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшы ден соолук? Ака, баасы канча экен? 12. 12 000 доллар. Мотор ходовой зыңкпы? Мотор ходовой зыңк экен, туугандар. Мотор ходовойду зыңк дейт, туугандар. 72 менен 47 73 96 номеруна байланышсаңыздар болот. Жылы 95 экен, өтө жакшы гигант. Бул мынабу Хундай маркасы кандай болуп калат, ака? Хундай Майти. Жакшы. Жылы 2005 экен, 2,2 объембу? 3,3 объемдо экен, 10, 12 расход, механика. 0552 06 66 10 номеруна чалсаңыздар болот, туугандар. Көрүңүздөр да. Канча тоннага чейин жүк аласыз, ака? 7 тонна, 5 тонна, 6 тонна. 7 тонна, 6 тонна, 5 тоннага чейин көтөрсө болот экен, туугандар. Жакшы. Ички салонду көрсөтсөм, туугандар. Көрүңүздөр, механика. Потолокторун көрүңүздөр да. Жакшы, баары жакшы. Кааласаңыздар, кошумча борт жасасаңыздар болот, кааласаңыздар, ушунун менен жүрсөңүздөр болот. Асты жагын бир көрсөңүздөр. Баары жакшы, чириген жери жок, туугандар. Баары идеал экен, туугандар. Бул Ош деле болобу, ака? Кара сууда болот. Кара сууда болот, а? Бул узуну канча, мына узуну? 5 метр узуну. 2 метр экен, а, бул жагы, а? Ооба, 5 метр. Эшикке 2 метр экен, жакшы. Көрдүңүздөр, туугандар. Баасын айтың, ака. 600 деп атам. 600 000, а? Ооба. Мотор ходовой кандай? Мотор ходовой иш жок, бар жогу даяр. Бар жогу даяр, а? Алып эле миниш керек экен Алып да. эле миниш керек. Кааласа, өзү борт жасап алат. Кааласа, нарашка жасап алат. Жакшы. Өтө жакшы. Майли, ака, ишиңизге ийгилик. Так, туугандар, биз кийинки Нак машина. Кайсысы? Дагы Мерседес Бенз. Наркысы. А, наркысы. Могул экен да. Көк түстөгү Hyundai. Жылы 97, объем ичкен туугандар. 8 10 расход, 360 000 суралып тур, туугандар. 78 менен 55 00 56 номеруна байланышсаңыздар болот. Аке, кандай машина алмашуу жолдору бар? Жеңил машина, иномарка. Жеңил машина алмашуу жолдору бар экен да. Жакшы, боло турган баасын айтыңчы. 350. 350. Мотор ходовойлору жакшыбы? Мотор бар жогу жакшы. Бар жогу жакшы дейт. Ош деле болобу? Ош деле болот дейт. Иштерин көрсөтсөм сиздерге. Көрүңүздөр, салон капкара. Могу кандай, айнектикиби? Электроника айнеги. Мынакей, туугандар, жакшы. Салону караңыздар, чыкайып турат. Баары зыңк экен, туугандар. Коробка, моторлор баары зыңк, а? Баага канча литр бензин батат экен, ака? Полный бак куюп көрбөдүм. 120 басса. 120 басса керек, а? Жакшы. Так, туугандар, чириген жери жок. Көрдүңүздөр да. Баары таза, идеал. Зыңк экен. Бунун деле борту бир 7 метр бар окшойт, а? 4,40. Бул жагы 1,70 болсо керек анда. Бул жагы 2 экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Узуну 4-5 дейт, бул жагы 2 метр экен. Баары жакшы, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул жагынан көрсөңүздөр да жакшы. Аккумулятор бар, бардачогу бар экен. Таза, туугандар, урулган жери жок. Жакшы, өтө жакшы. Биз кийинки Мерседестерге өтө туугандар. Майли, ака, ишиңизге ийгилик. Так, туугандар, Кейж бар. Трактор бар экен, туугандар. Бул эмнеге түшүп атат десем, бул биякта жүргөн экен. Беларус МТЗ 80 трактор. Көрдүңүздөр, мотор цилиндр менен иштейт экен, руль полностью. Көрдүңүздөрбү? Моторлорун көрүңүздөр, туугандар. Айланысы болсо чыгып көрөбүз. Ох, туугандар, көрүңүздөр. Трактордун чоңдугун караңыздар. Бутта үй го бул, э. Жакшы. Бул сатылбайт экен да, бул трактор. Жакшы. Бул ээси жок экен. Тартпай эле коеюн, туугандар. Мынаны тарт, мынаны. Аз, ака, өтөбүз. Мерседес КамАЗ экен, туугандар. Бортовой. Маалымат кагазына толук жазылбай калыптыр. 222 менен 300 400 номеруна байланышсаңыздар болот. Баасын 600 миң сурап атыптыр. Сары түстөгү, кабинасы сары, аркасы ак экен, эшиги жабык. Кузовдор кичине чириген, туугандар. Жакшы. Ак түстөгү. Охо, өтө чоң го. Жакшы. Я бисмилла. О, ушундай суу, туугандар. Баш кыйын болуп атат. Жакшы, үстүдөгү борту дагы болсо керек, азырынча ачык эле алып келген. Көрүп коюңуздар, туугандар. Жакшы. Баасы жазылып, баасы жазылып атты, туугандар. Так. Самосвал дейт, 3 жака дейт, которот дейт. 3 жака которот экен. Көрүңүздөр, жылы 96, турбина экен, объем 4, 0556 72 74 73 номеруна байланышсаңыздар болот. Грузовой экен, туугандар. Грузопассажирный гигант. 3 жака которот экен, аркага, бул жаныга, бул жаныга. Любой выход бар экен, туугандар. Самосвал любой жагынан которуп берет экен. Кааласаңыздар бул жагынан төгөт, кааласаңыздар ал жагынан төгөт. Бардык жагына төгүп берет экен, туугандар. Ээсин таппадым, туугандар, калганын өзүңүздөр сурап көрөсүздөр да. Өтө жакшы экен да, гигант. Арт жагын көрсөңүздөр. Жакшы. Так, ээси бар экен, ээси бар экен, туугандар. Дагы бир Мерседес, бортовой. Жылы 96 куб дейт, 71 менен 21 72 72 номеруна байланышсаңыздар болот. Кааласаңыздар борт менен коштура аласыздар алып. Ээси сизби, ака? Мен. Баасы канча, ака? Баасы 650 деп атабыз. 650, мотор ходовой звук ака? Моторлор пол жасалып чыкты жаңы. Жаңы жасалып чыкты, жакшы, чириген жери жок. Жок. Жакшы, бул борту барбы? Бар, тенти бар. Бар экен, а? Жакшы. Боло турган баасын айтың, ака. Боло турган болсо, эми чалса, сүйлөшөбүз да. Алмаша турган жолдор барбы? Жок. Алмаша турган накка экен, туугандар, көрүңүздөр. Бул Гигант тартаяк, туугандар, ак түстөгү, багажниктери бар экен, жасап коюптур. Бул кандай, Гиганттын жаңысынанбы же эскисиненби? Жаңысынан. Жаңысынан экен да. Жылы 96, 400 объемда экен, 10 500 доллар, 0551 06 07 91 номуруна чалсаңыздар болот экен. Гигант көрүңүздөр, грузовой. Булар 5-6 тоннага чейин алат булар. Жакшы, ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Ака, боло турган баасы канча экен? 10 болот. 10 000 болот экен, э? Жакшы, мотор ходовой звук экен? Мотор баардыгы жакшы. Баардыгы жакшы дейт, өтө жакшы дейт. Магнитофондор койдурган, колонкалар иштейт, сугусу бар экен. Кааласаңыздар, иштете бересиздер. Аркасында бир сөрүсү бар экен. Арт жагын көрсөтсөм. Мен жаба албадым, туугандар. Гиганттар канча түшүнө бербейм. Айттым мен жана эле. Контейнердин эшиктерин таппай жүрөм десем, бул жерде жүрөт деп баягы жана эле айткам. Ишенбейсиздер. Жүрүп айткандай. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Баланы караганда, зимний баллон. Рессору көрүңүздөр да. Рессор жакшы. Асты ушундай краскада экен, үстү дагы башка краскада экен. Бирок бул заводской ошондой болсо керек. Жакшы. Так, туугандар, сапог тартканбыз. Бул Гиганттын баасы бар экен, баасы жок экен да. Булчу, бул нерсеси бар экен. Тартып коелук узундан. Туманниктери бар экен. Жакшы. Ака, баасы канча? Баас 13 000 доллар дейт. Жылы 96, 817 деген маркада экен, 13 экен. 0550 88 05 05 номеруна байланышсаңыздар болот. Эшигин жаап кетти, чакырыштын кереги жок, көрдүңүздөрбү? Борт алюминий борттон экен, туугандар, алюминий. Өтө жакшы. Көрдүңүздөр да. Узуну бир 10 метрдей бар. Өтө жакшы. Так, туугандар, кийинки Мерседеске өтө берсек, ушул Мерседес көрсөтөйүн. Бортовой. Баасын канча дейт, туугандар? Жылы 95, 6 дейт, турбина экен. 0552 01 83 83 номеруна байланышсаңыздар болот. Көк түстө, кабина көк түстө, аркасы күмүш түстө экен. Жакшы. Көрүңүздөр да, баары зыңк экен, туугандар. Чириген жери жок. Бак 120-130 литрге чейин барат. Ассаламу алейкум. Ака, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Ака, баасы канча экен мунун? Баасы 10 000 доллар. 10 000 доллар, а? Алмаша турган варианттар барбы, ака? Жок. Вариант жок, только накка, а? Мотор ходовой кандай, баары? Жаңылынган полный. Полный жаңы экен, туугандар. Көрүңүздөр да. Жакшы. Ушул эле жанында дагы бир будка турат. Артынан баштап көрсөтүп келейин сиздерге. Так, туугандар, алюминий защитник бар экен. Мотор жагын болушунча эле көрсөтүп коеюн. Амортизатор бар экен, кабинага күч келбейт. Өтө зор. Андыктан ошондой көрсөңүздөр болот. Гигант, зимний баллон экен. Баллон размери чоң болсо керек да. Так, туугандар. Охо. Осман тиреген бул Гигант го бул. Так, туугандар, багин караңыздар, өтө чоң. Дагы бир кошумча эшиги бар экен, көрүңүздөр да. Кошумча эшик бар экен жанынан. Баасы сурайбыз, туугандар. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Саламатсыз, жакшыбы? Ака, баасы канча экен? 10 000 кеми бар. 10 000 кеми бар экен. Мотор ходовойлору жакшыбы, ака? Мотор ходовой? Мотору жакшы, баары. Ошто эле болобу, ака? Ооба, ошто. Ошто болот дейт, туугандар. Жасала турган жери жок. Жок. Варианттар барбы башка машинага? Варианттар болот, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз дейт. Жакшы. Варианттарын сүйлөшөбүз дейт. Жылы канча дейт? 89, 13 20 деген маркада экен. 73 менен 74, 76, 72 номеруна байланышсаңыздар болот. Ушул эле жанында дагы бир Гигант турат, туугандар. Грузовой бортовой экен. Жылы 95, объем 4 экен. Расход 16, 13 500 доллар суралыптыр. 77 менен 75 52 30 номеруна байланышсаңыздар болот, туугандар. Жакшы. Бортовой. Бунун ичинде прицеп бардыр. Бул жагына өтө албайм бирок. Так. Бул жагынан көрсөтсөк жакшы. 15 миң доллар дейт. 0777 менен 75 50 30 номеруна байланышсаңыздар болот. Жылы 94 экен. Гигант, кабинасы жашыл түстө, борту дагы бир башка түстө экен, туугандар. Артыга өтө албайт экен. Тилекке каршы. Ассалому алейкум, ака, кандайсыздар? Баасы канча экен? 15. Биз тартпайбы? Бизди көргөзбөйт. Болду. 15 миң доллар дейт. Жакшы. Бунун баасы жок. Bunun баасы 650 миң сом экен. 0552 88 21 52 номеруна чалсаңыздар болот. Короткий экен. Кандай бул, гигантпы дейм? Гигант экен. Охо, охо, охо. Эшик жабык, гигант. Короткий деген. Көрүңүздөр да. Короткий гиганттар. Жакшы. 650 миң сурап тур. Өзүнчө тартып беребиз азыр. 700 миң дейт, жылы 92, объем 6, 0552 88 21 52 номеруна байланышсаңыздар болот. Көрүңүздөр да. Борту ак, кабинасы деле ак, баары ак экен бунда. Ассалому алейкум. Ака, кандайсыз? Сотаңыз жакшыбы? Ака, каяктан келдиңиз? Жалал-Абад. Жалал-Абадтан келдиңиз да? Жакшы. Баасы канча экен, ака? 700 миң деп атабыз. 700 миң деп атат экен. Мотор, ходовойлор баары жакшыбы, ака? Баары жакшы дейт. Жасалып отурган жери барбы, жокпу? Только миниш керек экен. Жакшы, туугандар, миниш керек дейт. Кана? Бул жагынан көрсөтүп, туугандар. Зимний болгондон экен, ресоллорун көрүңүздөр, чириген жери жок, туугандар. А так баары жакшы. Баары зыңк дейт, туугандар, көрүңүздөр да. Гигант, гигант, гигант бай. Жакшы. Дагы бир гигантты тартайык, туугандар. 0505 15 53 90 номерине байланышсаңыздар болот. Жакшы. Машина жүрүп турат, туугандар, жүрүп турат. Бортовой жашыл түстөгү борт менен турат, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Ак эле түтүн чыгып атат. Бул машинаны таза деген белгиси ошол болот, туугандар. Охо! Мондай болуп бар экен да, туугандар. Түшүрүп, көтөрүп, не кылсаңдар болот. Так, туугандар, гигантпай, гигантпай. Ассалому алейкум. Ака, кандай? Жакшы.